Укуктарыңызды билүүгө, туура колдонууга, ал эми укугуңуз бузулган учурда укуктук жардам берүүгө даярбыз. Биз өлкөбүздүн кызыкчылыктарын жана укуктарын эл аралык сотторунда коргойбуз. Эркиндигинен ажыратуу түрүндө жаза аткаруу менен биз инсандын коопсуздугун камсыздайбыз. Тарбиялык таасир берүү жолу аркылуу коомдун оңолушуна салым кошобуз. Мыйзам менен келише албаган адамдарды аракечтиктен жана баңгизатка көз карандылыктан, ошондой эле социалдык маанилүү оорулардан айыктырабыз. Кесипке ээ болууга мүмкүнчүлүк түзөбүз жана эркиндигинен ажыратуу мекемелеринде ишке орноштурабыз. Кыргызстаным, Кыргызстаным. Биз соттук экспертизалардын көп түрлөрүн жүргүзөбүз. Иш кагаздарды криминалистикалык изилдөө. Соттук кол жазмаларды изилдөө. Материалдык заттардын жана буюмдардын изилдөө. Биз азыр баңгизаттардын компоненттерин изилдөөсүн жүргүзүп жатабыз. Соттук баллистикалык, трассологиялык жана жардыруу техникалык изилдөөлөр учурда ок атуучу куралдын огундагы калтырылган издерди изилдөөдөбүз. Соттук экспертиза сот адилеттиги системасынын ажырагыс жана маанилүү болуп бөлүгү катары адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоонун ишенимдүү каражаты болуп эсептелет. Баркыңды сезбей турсаң. Ишиңиз сотто каралып жатканда сиз тууралуу объективдүү маалымат беребиз. Эгерде соттолсоңуз, коомго кайра кошуу үчүн бардык шарттарды түзөбүз. Пробация, оңолууга мүмкүнчүлүк. Кыргызстаным. Биз өлкөбүздүн укуктук тутумун чыңдоону баштадык. Мыйзамдарда ашыкча деталдаштырууну жокко чыгарып, укук ченемдерди камтышы үчүн бюрократизмди жоюу жаатында иш алып баруудабыз. Биз мамлекеттин баардык органдарынын жана ведомстволордун юристтерин мыйзамды туура жазууга үйрөтөбүз. Биз сиздин укугуңузду коргоо максатында мыйзамдардын долбоорлоруна экспертиза жүргүзөбүз. Биз ар бир жаран өзүнүн укуктарын жана милдеттерин билип, өзгөртүүлөр тууралуу өз убагында кабардар болуп туруш үчүн маалыматтардын борбордоштурулган банкын түздүк. Биз бул мыйзам долбоорлорун коомдук талкуулоо порталында талкуулайбыз, анткени мыйзамдар сиздер үчүн иштейт. Биз бирдиктүү жаш юстиция кызматкерлери менен сыймыктанабыз.